Кыргызстан контрабанданын мекени экенин дүйнө коомчулугу билет, анан кыргыздын коомчулугу билет, анан биз билебиз. Тилекке каршы, сиздер билбейт экенсиздер. Бүгүнкү баяндамаңыздардан айтып атасыңар да, Кыргызстанда контрабанда бар, бирок контрабандисттер жок. Биз издеп атабыз, биз иштеп атабыз, болду, башка эч нерсени уккан жокмун. Мына бул жака келген материалдарды карадым. Башкы прокурордун орун басары Нурлан Дарданов жазыптыр: 2017, 2018, 2019-жылдын биринчи жарымында бир гана контрабанда боюнча кылмыш иши козголду. Ал дагы 2017-жылы 22 килограмм алтын менен Манас аэропортунан Бакыт уулу Нурис деген бала кармалып, УКМКга барып, анан жок болуп кетиптир. Айтып бериңизчи, ушул кылмыш иши эмне болгон? 2017, 18, 19-жылы бир эле кылмыш иши козголду деген туура эмес маалымат. 2017-жылы 185 кылмыш иши козголгон, 2018-жылы 199 кылмыш иши козголгон, 2019-жылы 197 кылмыш иши козголгон. Сиз ким болосуз? Мен башкармалыктын башчысынын орун басары Исмаилов. Анда сиз могу Нурлан Дардановдун жазган немесин жокко чыгарып атпайсызбы? Жок, ал конкретно бир эле түрү алтын боюнча болуш керек, жазылган болуш керек, ошол боюнча. Контрабанда боюнча бир гана кылмыш иши козголду деп атпайбы? Жок, бир эле кылмыш иши эмес, контрабанда боюнча мен Жок, мен калп айтып атамбы же Дарданов калп айтып атабы? Ал жерде алтын боюнча айтылган болуш керек, ошон үчүн ошондой берилген маалымат алтынга байланыштуу контрабанда болуш керек. Ошол иштин эмнеси менен бүттү эми? Сурооңузга түшүнбөй калдым. Ошол иш, контрабанда менен 22 килограмм алтын этегине чыктыбы? 22 килограмм боюнча биз, ГКМнын төрагасынын орун басары Салиев, 22 килограмм боюнча бизде материал жок, 12 килограмм боюнча материал бар. 12 килограмм боюнча соттун решенияси менен штраф болуп Мен чыгып убактым көбүнө кеткен. Булар кайталап отуруп жок койдум. Меники токтотуп тургулачы убактымды, шуулдатпай. Бул жерде мынтип жазылып турат: УКМКнын зданиясына алынып келинди. Ошол кезде УКМКнын башчысынын орун басары Б Сүйүнбаев тарабынан УКМКнын сотрудниги аркылуу чыгарып кеткен. Ошондон кийин 2 жылдан кийин силер розыск объявляете. Ал факт боюнча военный прокуратура иш козголгон, по факту укрывательства боюнча дело Туурабы? военный прокуратурада. Эми УКМК өзүңөр сыртка чыгарып, качырып жиберип замы, анан кийин кайтип розыск объявить этесиңер? Анан ким ишенет? Розыскту биз объявить эткен эмеспиз, военный прокуратура объявить эткен. Сиз кимсиз? ГКМнын төрагасынын биринчи орун басары Салиев. Бул УКМКда ошол кезде Болот Сүйүнбаев чыгарып жиберген деп атат. Факт болгон. Бул факт боюнча военный прокуратура укрывательство боюнча, злоупотребление боюнча иш козгогон, дело военный прокуратурада. Сиз жакшы түшүнөсүз. Эми УКМКнын орун басары устный немеси менен чыгарып жиберди, кийин ал бала жок болуп кетиптир, анан кийин розыск объявить эттиңер да. Мына ушул да ууруну 22 килограмм алтын менен кармап туруп, кайта кое берип жиберип, розыск кыйкырып атпайсыңарбы? Туура, факт болгон. Факттын негизинде айтып атпаймынбы, военный прокуратура иш козгогон. Аман эле болгула, силер сейфтен акчаны уурдап тургансыңар. Так, Кыргызстандан накталай акча чыгарып кеткен бул контрабандабы? Уруксат бересизби? Декларациясы жок акча чыгарылса, бул контрабандабы? Декларациясы жок болсо, азыркы 260-берененин, бажы кодексинин 260-беренесине ылайык, 10 000 доллардан ашкан акча сөзсүз түрдө декларация болуш керек. Анан чектөө 10 000 доллардан ашкандан кийин, декларация кылгандан кийин чектөө жок, канча алып чыгып кетет, канча. Каржы полициясы Азаттыктын иликтөөсү боюнча жооп бергенде, Кыргызстандан 932 миллион доллар акча чыгарылып кетти дейт. Бул контрабандага киреби, кирбейби? Бул банковский перевод болгон. А кечээги пачкаланган акчалардын чыгып кеткени? Ал боюнча мен жооп бере албайм. Аэропорттогу чыгып кеткен видеолор жөнүндө. 260-статьянын негизинде 10 000 доллардан ашкандан кийин сөзсүз түрдө декларация жазылат, чектөө жок, чектөө жок. Бул сизге Эчтеке тиешелүү суроо эмес, сиз отуруңуз, ички иштер министри жооп бериш керек. Манас аэропортундагы бир таңгак акчаны көтөрүп кетти Керимовду өлтүрүп, ошону сурап атам. Ички иштер министриге айтыңыздарчы, ушул бир таңгак акчаны көтөрүп келатат, Керимовду өлтүрүп салды. Ал кылмыш да. 20 секунд бергиле. 30, 30, 30ун жеп койду булар. 20. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, ички иштер министри аэропорттун ичинде иштебейт, биз сыртындабыз. Таможня жактардагы, паспортный контроль жактарда. Өлтүргөндө сырттан өлтүрбөдү, аэропорттун сыртынан. Сыртында. Силерге кирбейби ички иштер? Сыртын биз карайбыз. Ошо эми сыртынан өлтүрбөдүбү? Бул боюнча эмне болот? Адам өлтүрүү фактысыны Ички иштер министрлиги карайт. Да, а контрабанда ал жак бизде. Ошо кылмыш иши боюнча айтып койсоңуз. Бизде бүгүнкү күндө, Рыскелди Чыныбекович, бүгүнкү күндө бизде контрабанда, коррупция жана должностной кылмыштар жок да, экономический кылмыштар бизде жок бүгүнкү күндө. Бурмалабагыла, мен убактым барын жеп коесуңар дейм. Кашкар Астаханов, жанагы аэропорттогу убийство болбоду, ошо боюнча айтып койсоңуз, ошону сурап атат. А, убийство боюнча сурап атасызбы? Ооба. Ал убийство боюнча бүгүнкү күндө биз тергөө жүргүзүп атабыз. Өзүңүздөр билгендей, мен маалымат өткөндө бергенмин. Төрт адам аныкталган, анын ичинде экөө кармалып, экөөсүнөн 180 000 доллар биз тинтүү учурунда алдык жана экөөсү издөөдө. Азыркы күндөчү акчалардын азыркы күндө эми тергөөнүн эмеси болгондуктан, купуя сыры болгондуктан, каяктан экенин кийин айтып беребиз. Кийин укпай деле коесуң дейм. Деги жалпы кылмыштуулук боюнча айтайынчы, мына 14, 100 миллион доллар менен Арпачиев кармалды, 14 жыл алды. 200 миллион менен Чалабаев кармалды, 5 жыл алды. 5000 доллар кылган УКМКнын немесине 50 000 сом штраф салдыңар дагы, Жусуп Иманалиевке 300. 20 секунд берилди сизге, жооп берип коюңуз, Жеңиш Барпиевич. Эми, урматтуу Рыскелди Чыныбекович, ар бир иштин өзүнчө немеси бар, өзүнчө жагдайы бар. Сиз айтып аткан маселени, албетте, бул азыр мына биздин финансы, каржы полициясы дагы, бажы кызматы белгилеп кетти. Эгер ошол акча чыгып атканда декларацияга кирбесе, 10 000 доллардан ашканы бул контрабанда. Мына а эгер декларацияга киргизип, баягы неменин, бул жерде өзүнүн неме тартиптери бар. Бул жерде, мисалы үчүн, мына азыр булар айткандай, банк аркылуу өтсө, бул банковская операция. Банк аркылуу кеткен акчалар да алар. 10 секунд. Менен коррупция менен, кылмыштуулук менен сиздер күрөшө албай калдыңыздар. Сиздер президентибиз Сооронбай Шариповичти уят кылдыңыздар. Силер чарчап калдыңар же чал болуп калдыңар. Андыктан отставкага кетиңиздер эртерээк. Рахмат.